Құрметті форумға қатысушылар, мен сіздерге тағы бір қонағымды таныстырып, арамызға келіп отырған біздің үлкен досымыз, көрші мемлекеттің үлкен қайраткері, қоғамдық қайраткері, мемлекеттік қайраткері досымыз арнайы келіп, біздерге, мінекей, ұсыныспен келіп отыр. Бішкек қаласынан, Қырғызстаннан осы еуразиялық технопарк хабын жасау жайлы. Оған Мәскеуден, Белоруссиядан, Мәскеудің бірнеше қаласынан, Өзбекстан, Қазақстаннан біздің университетке ұсыныспен келіп отыр Бішкекте осындай үлкен ортақ технологиялық технопарк құруға. Соған, мінекей, ұсыныспен келіп отырған, бізді таңдаған, ол біз үшін дәреже. Мемлекеттік хатшысы, вице премьер болған, руководитель аппарата президенті болған, қазір үлкен партияның төрағасы, парламент мүшесі Адахан Мадумаров мырза. Саламатсыздарбы, урматтуу Аль Фараби университетинин окуучулар, окутуучулар жамааты! Мен үчүн чоң сыймык мына бул дүйнөдөгү, ааламдагы эң мыкты университеттердин, 200 университеттин ичине кирген Аль Фараби Казак мамлекеттик университетинин жамааты менен көрүшүп туруу, амандашып, саламдашып туруу мага сыймык. Ошол тапкан жериңиздер куттуу болсун, андан ары карай кетели. Келечекте буюрса топ 200 эмес, топ 100дүн ичине киргенди насип этсин, топ 50дүн ичине киргенди насип этсин. Азыр кирип келаткандагы жаш жигиттердин, кыздардын жасаган иштерин карап отуруп, Аллах насип кылса, ол күндөрүбүз дагы алыс эместей көрүнөт. Буюрсун, ошол күндөрдө дагы ушундай жолугушкан күндөрдү насип этсин. Ар бир калктын, мен ушул Кыргызстанда айтам, мамлекеттин байлыгы бул жердин алдындагы алтын эмес, жердин астындагы көмүр эмес, жердин астындагы темир эмес, жердин үстүндө басып жүргөн калк. Ар бир мамлекеттин байлыгы ошол өзүнүн калкы. Бизде Барпы деген керемет философ акыныбыз бар болгон 20-кылымдын башында. Ол киши айтат: «Ала Тоо көрккө келмейт, калк болмаса», — деп. Сол сыяктуу мен кээде өзүм билбей кетем, казакча айтып атамбы, кыргызча айтып атамбы дегендей, ана айырмасы жоктой сезилет мага. Кудай кааласа, Аллах насип кылса, сону мына сиздердин араңыздардан, Кудай, Аллах насип кылса, мына музейди көрдүм мен. Музей керемет жасалган, жакшы жасалган. Мына жерде студенттерди карап отуруп айтам: сиздер келечекте мына Жолдасбеков агамыз Динмухамед Кунаев менен биргеликте баарын жоспарлап, университетти куруп таштап кетти. Ал 21-гасырда калай болуу керек окуу жайлар, оны азыркы ректорубуз, мен сыймыктанган, мен мактанган профессор досумуз Жансоет Кансейит уулу керемет айтып берди мага, баяндап, калай проектилер бар, оны не істеу керек, кампус қалай болу керек, студенттердің жағдайларын қалай түзу керек. Мына жақтан келатып, тек қана кофе ішетін жерді көрсетіп, осы жер тек жатқан жер, қазір студенттердің бәрі кіріп, кофе ішіп, мына жерден шайын ішіп, керемет жайға айланды деп. Көре көре көсем болады дейді қырғызда. Себеп біздің Жансейіт Қансейіт ұлы дүниенің көптеген жерлерінде болды, мемлекеттік ишканаларда жұмыс істеді. Тұңғыш президенттің алдында Қазақстандың бүгінгі дәрежеге жетуісінде көптеген жұмыстарды атқарды. Ол студенттерді көріп, университеттерді көріп, неге Қазақстанда бұл жұмыстарды жасаса болмайды деген бір жүрек ауруларыны, Аллах нәсіп етсе, сіздерге бір үлкен бір дәрежа келді. Неге тәжірибасы керемет инсан ректор болып келгені, бұл оқу жайдың бақтысы деп айтсақ болады. Өзі негізі қырғыз менен қазақта да адамдың көзі жылтырап тұрғанда, жұмыс істеп жатқан мезгілінде бір жақсы, бір жылы сөз айтқандан тоқтанамыз ғой. Енді мен Қырғызстанда айтам, жақсы бір сөз айту үшін кісі же бір үлкен дастархан жайып, юбилейін өткізу керек немесе, Аллах сақтасын, анау қарай кету керек. Мынау бүгінгі заманда. Ааламдашкан заманда, глобализация деп коет, мына ушул заманда биз көчпөн калкы катарында көч кетип баратса, тек ону карап узатып, чекеде калып калган калк болобузбу немесе ошо көчтүн көч башында болмаса да, көчтүн ортосунда кететін калк болобузбу? Ол, жигиттер, кыздар, сиздерден көз каранды. Сиздер канчалык деңгээлде илимдүү, билимдүү болуп жумуш иштесеңдер, окусаңдар, сончамак биздин келечегибиз, иншаллах, алдыда кең болот деген ниеттемин. Аллах насип кылса, ана жоспарлардын баары, Жансейит мырза, ишке ашсын. Келечекте ана жерде легендарный казак азаматтары, университеттин ректорлорунун сүрөттөрү тургандай, осы деңгээлге жеткизген, осы дарежеге жеткизген, КазГУну уюмдаштырган Жолдасбеков мырза болса, КазГУну солай болу керек деп баарлык күчүн арнаган Динмухаммед Ахмет уулу Конаев агамыз сыяктуу, биз үчүн энди аке сыяктуу болуп калган инсан тарыхта өздөрүнүн ордун калтырды. Мына бүгүнкү сиз башында турган эмгек жамааты да сондай бир из калтырат деген жакшы тилегимди билдиргим келет. Кудай буюрса, Бишкекте азыр Жансейит мырза айткандай, евразиялык бир технопарк ашылуу бир жоспары тур. Иншаллах, майдын 15, 17синде бул маселе Бишкекте кол коюлуу салтанаты болот. Биз Жансейит мырзаны оған арнайы чакырабыз. Иншаллах, буюрса, ол Казан университети менен, Москва университети менен, Белоруссия, Армения, Кыргызстан, Казакстан. Биз КазГУга сунуш берилди. Неге сунуш берилди? КазГУда мына азыр кирип келатканда көргөн керемет, керемет жас жигиттер, кыздар бар. Ана акылдуу күнөскана дегенди бул проект, ана бир жигит менен бир кыз көрсөттү го бизге акылдуу күнөскана дегенди, иә. Онун келечеги өтө кең, керемет. Алматыда да, Бишкекте дагы Аллахтын берген күнү көп. Онун баарын күндүн энергиясы менен сол сыяктуу күнөскана жасайтын болсо, ана азык түлүк каупсуздугу деп коет. Биз чет өлкөдөн ташып келбей, өзүбүздөн чыккан өндүрүм менен, өзүбүздөн чыккан, өзүбүздүн жерден өскөн малина дейсиздерби, кулпунай дейсизби, эмнени караңыздар, бизде тагамы башка го. Мына экологиялык жагдайда керемет астыктарды жасай турган мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Кудай буюрса, сол сыяктуу акылдуу күнөскана сыяктуу проекттер, ана эшкинин сүтүнөн жасап аткан сыр. Мына Европада карасаңыздар, фастфуд дейт. Фастфудтун баарын көчпөн калк, биздин ата бабаларыбыз жасап кеткен. Фастфуд бизден калган өзү, негизи биздики өзү. Ана йогурт деп койгон. Йогурт деген биздин кадимки айран. Онун дагы технологиясы кай деңгээлге чейин билесиздер. Осы жерден атка минди да, Европага чейин барган бабаларыбыз, астыгын бузмастан барган ата бабаларыбыз. Муздаткычы жок, холодильник жок онда, кандайча жаксап барды осы? Сонун баарын сол кездеги технологияларыбыз. Сол биздин азыр үйдө 80-90 жастагы акелерибиз, аналарыбыздын билгенини, кечиресиңдер, жас кылымдын кандидаттары, докторлору билмейт ону. Ауылда жасап аткан 90дагы аксакалдарыбыз билген заттарды академия, илимдер академиясында жасап аткандар да биле бермейт. Калктын ичинде баардык нерсе, согон жакындообуз керек. Сол технопаркты ачабыз деген жакшы үмүт бар. Кудай буюрса, Казак улуттук университети көч башында болгон бир керемет жаңы инновациялык, жаңы технологиялык жагдайларды дүйнөгө, айлемге таанытатын бир орталык болот деген бир ниетим бар. Соған қош келиңиз деп, Жансейит мырза, сизди чакырып отурмуз. Сизди биз Кыргызстанда дагы, Россияда дагы, Өзбекстан болобу, Түркия болобу, кай жерде болмасын, сиздин атыңызды, сиздин фамилияңызды өтө жакшы билет, өтө жакындан билет. Сол сыяктуу сиздин, кыргызда айтат го, жанагы ата баркы менен кыз өтөт дейт, саудагер баркы менен бөз өтөт дейт. Бөз деген бул мата. Сол сыяктуу сиздин баркыңыз менен Казак улуттук университетинде чакырып, осы жерден кудай кааласа, сизди көргүбүз келет арабыздан. Сол күндөрдө дагы баарыбыз бирге болайык, аман болайык. Көккө көкөлөп учкан болсо. Бир канаты кыргыз, бир канаты казак. Бир канат менен эч бир куш көкөлөп көккө кете алмайт. Сондуктан эки канатыбыз тәбир болсун, ар качан бири бирибизге жарашып, бири бирибиз менен жанашып жүргөн күндөрдү насип этсин. Куттуу болсун, жакшылык күндөрдө бирге.